эл аралык күнү аталган байрам 2012-жылы Бириккен Уюлдар Уюму тарабынан кабыл алынган. Анын максаты кыздарга байланыштуу социалдык көйгөйлөргө, теңсиздиктерге өзгөчө көңүл буруу болуп саналат. 11 октябрь эл аралык кыздар күнүнүн урматына Алтынай атындагы Босбек номер 37 жалпы орто билим берүүчү мектебинде маданий иш-чара болуп өттү. Кыргызда кыздын атылык, кыргызда кыздын чачылык, эзелтеден элибизде кыздын баркы, наркы жогору болуп, тарыхта калган Канекей, Айчүрөк, Курманжан сындуу энелерибиздин изи, Жаңыл Мырза кыз сайкал сындуу кыздарыбыздын эрдиги менен улуу жолдулап, урпактын уучу уланып келет. Азыркы Айсулуу, Мээрим, Айпери сындуу балбан кыздарыбыз дагы ага далил. Кадырлап турса кең мекен, Канекей болуш кеп бекен. Аярлап турса кең мекен, Айчүрөк болуш эмнекен. Кыздарыбыз кордолбой ар дайым корголуп, ата эне айлана чөйрөсүнөн колдоо таап жашасын. Баарыбыздын тилегибиз жана урааныбыз дал ошол. 11 октябрь жалпы байрамын куттуктайбыз. Бүгүнкү иш-чараны уюштуруп жаткан кыздар аң башчысы Элжира, силердин да иштериңерди кандай мекендерде болуп бар? 11 октябрь бүткүл дүйнөлүк кыздар күнү менен баардык кыздарды куттуктайм. Кыздарды кыздоо үчүн мектепте толук билим алуусуна, спорттук мелдештерге, кружокторго катышуусуна, келечектеги билим алуусуна жакшы жол көрсөтүүгө аракет кылат. Кыздарыбызга аркы жактан колдоо көрсөтүп, биздин мамлекетибиздин болжак жакын алсак, көп жеңиштерге жакшы нерселерге жетет деп жыйналган.